Шарипович, Марал радиосунан Чолпон Бейшилен кызы. Мен сизге эки суроо бергим келип турат. Биринчиси ушул бийлик бутактарында бүгүнкү күнү тең салмактуулук баягы толук анан баягы сакталып жатабы деген суроом. Мына айрым талдоочулар дагы айтып атпайбы? Өкмөт дагы, парламент дагы бүгүнкү күнү ушул президенттин баягы көзүн карап өз алдынча бир чечкиндүү кадамдар болбой жатат деген пикирин билдирип атышат да. Экинчи жөнөкөй суроом ушул сиз өзүңүз айттыңыз эле, мына оңой эч нерсе келе калган жок, ийгиликтин негизи баягы талыкпаган эмгек анан мээнет деп айтканыңыз бар да. Негизи ушул татаал анан жоопкерчиликтүү ишиңизде сиздин кеңешчиңиз ким? Кеңеш Биринчи тең салмактуулук боюнча мен түшүнүп атам. Президент баарын басып алды деп. Андай жок. Менин каалап атканым мына жогорку кеңеш көрүп атасыңар. Ачык айкын болуп мына иштеп атат. Чечимдерди кабыл алып атат. Өкмөт мына иштей баштады. Иштеген негизинде мен мына бир киришип эметкен жокмун ал жакка. Аларга кеңешим берип атам, бирок көзөмөлдөп атам ал жакты. Бул мен президент катары 3 бийликтин башын бириктирип турушум керек. Иштери шайкеш келиш керек. Мына жыйынтыгы өкмөттүн ажын айтып бердим жыйынтыгын. Мына экономикалык жылып атат, салыктар көбөйүп атат ал жактан дагы. Көп туруп алган керектүү проекттер мына ишке аша баштады. Анан сот бийлиги мына реформа болуп атат. Анан тең салмактуулук кайерден бузулуп калышка түшүнбөйм да мен. Бузулуп калды дегенге. Бузулуп калышка түшүнбөйм. Мен жана айтпадымбы карындашым. Мен эл шайлаган президентмин, өлкө башчымын. Мен кайсы жерде элге каршы, мамлекетке каршы иш болуп атса, же зыян келе турган иш болуп атса, тор эместер болсо, мен айтам, дейм, аны карап турбайм. Ошого киришем. Ал бул менин милдетим түздөн түз. Эртең мен жооп берем 6 жылдан кийин. Же көрдүңбү президентке кеткенден кийин жооп берген премьерди, спикерди? Жоктандай. Баарда президент күнөөлөп атпайбы? Ошон үчүн мен түнгүн иштейм, талапты коем карындашым. Тең салмактуулукту сөз кармайм муну. Антпесем тең салмактуулук болбосо мамлекет өнүкпөйт да, система иштеш керек. Система иштеткен аракет кылабыз. Кеңешчи деген кеңешчи мына мен элге жолугуп атам. Кече айттым, граждан коомго жолуктум. Мекендештерге жолуктум. Массалык каражаттардын жетекчисине жолуктум биринчи жолукканда. Кече экс-премьер, экс-торгала менен жолуктум. Ошонун баары элге жолугуп атам. Ачык болуп атат, ачык айтып атышат. Ошонун баардыгы тең мен жолугуп атканым ошолордон жакшы ойлорду, жакшы нерселерди алып, ишиме керек болот деп, ошол жакшы ойлорду иш-чара түзүп, ошону көзөмөлдөм, ошо менин кеңештерим. Анан мен кандай маселе болсо да, оор болсо да өзүм чечем. Өзүм ойлоном, ичине мен өзүм жооп берем. Баарын угам, бар кеңештерди угам, аппаратты угам, баарын угам, бирок өзүм чечем карындашым. Менде кеңешчи мындай айткан жок, анан бир ушу Кудайдан тилейм, анан Кудайдан сурайм, ушу мени адашырба, туура жолду бере көр деп.